Менчи ойындын чабуулдун курстугу Артмак. Ал ортодо Адылжан Абдрахманов Тимур Талиповго калтырат топту. Талипов кожого жана кандай гана килимин чыгарып берип, бирок Вениаминден алдыга чеченимди андан ары Матиаш мына Шимбек Мамралиевке чыгарып берүү жана дал ушул жерде Нурлан Рыспаев оң канаттан кирип барып чыгарат алыскы бурушка кандай гана кооптуу айтор чыгарып берүү же соку. Жеке кожого окшошмун ошол жогорку кылдамдыктагы жогорку мына ошол чуркаганды жакшы көргөн оюнчуга менимче жалгыз өзүн калтырып ага алыстан пастарды ырып турган оюнчулар да керек болчу жана кандай гана алыскы бурушка Мирбек Ахматалиевтен соку. Ким билсин ал ортодо Жоэл Кожо дал ушундай катачылыктан колдонгон оюнчулардын бири жана гол жок оюн талаасынын сыртына бир караганда голдой сезилди бирок жакынкы бурушка топту жолдогон учурда ал дарбазанын кожо мына карасаңыздар өтө кереметтүү түрдө чыккан бирок жакынкы бурчтун сыртына бир караганда жана топ алайдын оюнчуларынан бузулган эреже Тапаев соку бар жана Дастан Алыбеков эч кандай кыйынчылыксыз бул топту колуна дагы жакынкы бурчка жана андан ары кандай гана кооптоп ал ким Тимур Талипов менимче топталып чыгат жана гол Азим Азаров алыскы аралыктан кандай гана кереметтүү голду дарбазага жолдоруна байкаңыздарчы кандай гана кереметтүү жакынкы бурчка байкай эле Талипов бурчка жана Матиаш топту колдон чыгарат андан ары кышкырык жаңгырат чын көзү орой оюн жүргүзүп койгондой сезилген болчу мына сокуну байкайлы Талипов андан ары Матиашты түртүп койгон экен жыйынтыгында командалар талаалары менен дагы алмашат Кадырбек Шарбеков ал ортодо сокку жолдой жакынкы бурчка түзүлөт Дастан Алыбековдун Келвин Инкумга кагылышат жана Кадырбек Шарбеков Дастан Алыбеков анын жолу мыкты тосуп чыга алды алыстан Анатолий Власичевдин соккусу таптакыр башка багытка кетет а бирок Тапаев сокку Дастан Алыбеков андан ары Кадырбек Шарбеков жана Кадырбек Шарбековдун сол бутунан жөн узатылган экинчи демен сокку анчейин кубаттуу болуп жокко чыгарды алгачкы соку мына андан ары экинчи сокку түз эле Алыбеков жат жана Адылжан Абдрахмановдун башынан топ дарбазаны көздөй багыталы жыйын чыгуучулардын тизмегинде байкагандай болдук эгерде жаңылышпасак жана Тапаев мына оң канаттан ылдамдыкты арттырып кирип барды Кадырбек Шарбековго Шарбеков сокку дарбазага түз эле Дастан Алыбеков Элхан Темирбаев дарбазага чыгарган топ Нурлан Рыспаев дарбазага соку жана